Э, Саке, э, тети кызды тоноп атат, э, бас, жардам берели. Стоп, мен өзүм үйрөнүп алып, мондай жардам берет. Ай, отпусти, отстаивается. Стоп. Э, мен сизди сыйлайм, байке. Спортсменсизби, байке? Ооба. Спортсмендерге уважуха ар дайым. Кыздарга тийишпеңиз. Биз тең кыргызбыз, кыргыз болгондон кийин ар бир кыргыз кызды сыйлашыбыз керек, байке. Э, сиздинчи монда ар бир тренировка кылгандарыңыз эмне биз үчүн дагы сыймык, байке. Мында ар бир проект чыгып, мындай бетке берип, кыздарды сыйлаш керек, байке. Биз деген кыргызбыз, кыргыздын кыздарын сүйөлү, байке, э. Түшүндүңүз да, э? Менден кетсе кечирип коюңуз. Рахмат, байке, жакшы барыңыз, э, байке, э, жакшы барыңыз. Э, боке, мондай жардам берет. Үйрөнүп алгын. Э, сен кийинип турбайсыңбы? Кушубак кечиңиздер менен, замандаштар! Биз кайрадан эле сүрөтчү байкебиздин галереясындабыз. Саламатсызбы? Саламатчылык. Бүгүн дагы сүрөттөрүңүздөргө тема койсоңуз керек, э? Ооба, бүгүнкү сүрөттөрүбүздүн темасы кыргыз эстрада ырчылары. Кыргыз эстрада ырчылары жөнүндө бүгүн сүрөттөрдү баяндап беребиз. Анда эмесе биринчи сүрөттү көрөбүз. Көрөбүз. Бул Мадагаскардагы Алекс го. Жок, бул Мадагаскарда Алекс эмес. Бул кыргыз эстрада ырчысы Алекс. Бул чоң эле киши, мурутчан киши бешикте эмнеге жатат? Бул да макал менен айтылган кыргыз эстрада ырчысы: бешиктеги баланын Бекборбиев болорун ким билет? Ошол себептен бешикке мурутчан киши жатат. Дагы бир ырчы айым, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисткасы Динара Акулова. Бул дагы баягы Мадагаскардагы Мелман, э? Жок, бул жерден да жаңылышасыз. Бул сахнага жаңы чыгып келаткан ырчы айым. А болбосо эмгек сиңирген ырчы айым. Бул Шрек менен Фиона го. Жок, бул Шрек менен Фиона эмес. Бул кеңеш тобу. А биякта болсо ырчы Омар жолдо зебрадан өтүп бара жатат. Дагы бир сүрөтүбүздө жакшынакай дагы бир ырчы жигит тартылган. Бул Курал Чокоев. А бул пингвиндерчи? Жок, муну пингвиндер деп ойлобогула. Бул биз тобу. А ортодо турган Бактияр Токторов. Рахмат сизге. Бүгүнкү эфирибиз ушу менен аяктайт. Урматтуу достор, көрүшкөнчө аман туруңуздар. Көрүшкөнчө. Доске качыптыр, каке, братчы. Э? Качып кетиптир. Анан? Анан артынан эки үчөө кууптур. Үч төртөөлөп. Ошо, доске. Анан жеттиби? Астынан бирок түлкү, карышкырлар чыгып жеп коюптур. Доске. Сен кайсы түлкү, кайсы карышкыр, кайсы какени айтып атасың? Какечи? Колобокчу, доске, унутуп калдым. Жомокпу? И, бар го жомок. Мен сага жомок айт дедимби? Койчу, эй. И вообще инсе салып берем дедим беле кечээ? Жанымда 5 сом бар болчу, доске. Анан услугасын төлөп койгом. Коркпочу, төлөп коем анан. Эмне, анда движение кылалы? Движение кылыш керек. Движение. Брешкаларды напрягать этели. Ошентебиз. А, Э. тигине, кстати, бирөө келет го. Эу, Эй, брешке! Карбай. Кармай. Салам алейкум, братишка. Салам алейкум. Кандайсың? Сотка барбы? Жок, братан. Кантип жок, эй? Алып чыкчы. Жөндөңүчү, братан. Алып чык деп атат го сага. Өкүнүп каласың, братан, жөндөңүчү. Койчу. О, братишка, өкүнүп каласың деп коркутуп атпайбы? Өкүндүр гана. Өкүндүрүп койчу бизди. Растушка да. Башка жокпу? Жоктур. Иштейби дейм. Иштейт. Звездочка иштебейт. Өзүңдүн берчи. Меникинби? Ооба. Мону көтөрүп турбайсың да, доске. 3 жылда алгам бар го, нормально, доске. Чечсең. Нормально. Жөн эле койчу. Чечсең эми. Чечпейсиң эми. Нормально. Болбой калган, жөн эле койчу. Келсең, кийип көрөйүн. Братан, могу жерде эле жыртык, жөн эле койчу. Кайра кийип. Ооба. Башка кийим жокпу? Жок, уже 4 мезгил ушуну кийип жүрөм. 4 мезгил. Кышында байкуш кантип экен? Танчик. Берчи пачкаңды. Неме? Сен. Карачы, байкуш, жыртык кийип жүрөт. Брат, чеч. Чеч, берейинчи. Жакшылыкка кий. Рахмат. Шашта кылат экен, карачы. Нормально. Жактыбы? Нормально. Ыраазысыңбы? Нормально. Кел анда, акчадан бер. Братан, сом жок да. Кайтип жүрөт анан байкуш. Такыр жокпу? Жок. Каяктан келатасың? Жумуштан келатам. Ким болуп иштейсиң? Грузчик болуп. Биз иштебейбиз даже грузчикке. Кайда баратасың? Квартирама баратам. Квартирам. 2 айлын төлөй элекмин да. Канча бериш керек? 2000 калган. Брат, жана салам деген акчаңды бер да. Берчи. Менчи? Жынса табылат, брат. Движениеге ишенейин, доске. Мына, доске, 1000 сом. 1000 сом? Калган 1000 сом качан? Беребиз. Даярдап береличи, брат. Точно болобу? Вот, братан. Движение. Данчик менен Куба жаттап кал, братан, райондо бизди баары эле тааныйт. Точно, а? Ооба, братан, эртең ушул маалга даярдап. Жок болсо жаман болосуңар, а? Жаттап калдым ата экөөңөрдү. Давай, а? Кыйналып кетти. Эртең эмне болуп калган сеники? Нормально эле, карабайсыңбы? Вообще район нормально кийинбейсиң да, жүдөп калыпсың. Муягын тиктирип коебуз дечи, бияк мындай. Движение, движение. Кел. Нормально движение кылбайсың. Класс эми. Э, братишка, э, бери кел. Э. Саламатсызбы? 10 сом берип турасызбы? Керек болуп атат. Жок, 10 сом. Эже, берип туруңузчу 10 сом. Жок дейм, 10 сом. Охрана. Э, охрана эмес эме. Эме, кийим алалы. Футболка алалы дегенбиз. Тияктаңарбы? Ооба. Мына могу футболка. Канча сом? 100 сом. 100. Эже, 10 сом барбы? 10 сом жетпейт. Ой, Кандайсың? Жакшы. Эмне кечигип? Ал жакта кичине кечигип калдым. Аябай ачык болдум. Салат, винегрет. Салат вкусный. Сок, сок. Так. Жейсиң, кел, алып берчи бирөөнү. Жок, жебейм. Жесең. Ал жок, алтыным, жебейм. Алтыным, бул биздин тамак эмес. Официант, келип могу столикти жыйнап кетесиңер, анан меню ала келсеңер, заказ кылабыз. Тамагыңыз таттуу болсун эми. Байке, на Боконбай остановить, пожалуйста. Эй, сен кыргызсыңбы? Жүрөгүм ооруп атат ошондой сөздөрдү укканда. Эй, улуу, урматтуу Айкөл, гуманист, жазуучу, акын Жоомарт Бөкөнбаев көчөсүнөн токтоп коесузбу? Түшүндүңбү? Жоомарт Бөкөнбаев көчөсүнөн токтоп коесузбу? Эч эле түшүнбөгөн кандай бул киши. Улуу, урматтуу жазуучу Айкөл, акын Жоомарт Бөкөнбаев көчөсүнөн токтоп коесузбу дебейсизби? Түшүндүңбү? Улуу, урматтуу Айкөл, гуманист, жазуучу Жоомарт Бөкөнбаев көчөсүнөн токтоп коесузбу? Азамат. Улуу, урматтуу гуманист Айкөл, Жоомарт Бөкөнбаев көчөсүнөн өтүп кеттиң. Э, байке, анда Горький көчөсүнөн токтоп коесузбу? Ай, кайдагы Горький? Улуу, урматтуу жазуучу. Жок, жок, жок. Э, все, все, все эмес. Бүттү, бүттү, бүттү деп айтпайсыңбы? Э, байке, на остановке. Эй, на остановке эмес, аялдамада. Э, досум, эс алчы. Э, досум, эс алчы эмес. Э, друг, отдохни. А, досум, эс алчы, туура.